Assalamualaikum Sadır Japarov balan taşıyıp. Ben sizlerden yardım sorayım. Ben yaşavat kayırım uçup. Ben 90 yaş girdim, ben talada kaldım. Yaxşı bana gereydim bir ağız öy verdi, uş yedi ben yaşap duruvatamın. Bu katın bizni aldap, kızlarımga kirdet ağızıp. Bizni ahırda uydan kop çıkardı. Yardımlarını kılanlar bana. Бистин ажоого жолугуп калдым. Анан айттым, мен өзүм юрист болуп алданып атам, жардам бериңиз дедим. Аябай Садыкова Кларадан жабыркалагандар көп дедим. Мен уялып атам юрист болуп дедим. Мен колуман эч нерсе келбей атат. Ачык эле айтып атат. Мен аферистка законе деп атат. Десем, Садыр Жапаров мени угуп туруп айтты. Мен да үйүм выселение болуп атам. Себеби эч кандай келишим болбогон. Жолдошумун колу жок, биз заявление, даже бизде правоостанавливающий бүт бардыгын турлаптыр, подделка документ жасашыптыр булар. Уюшкан мошенниктер. Биз, кредит алабыз, бизнес кылабыз дегенде, болуптур сенде эмне бар деп сураган да. Я говорю, үйүм бар десем, мен сага кредит чыгарып берем, если вдруг сенде проблема болуп калса, каникул алып берем, либо новый график чөзүп беребиз деп айт. Маған кредит алып бер дейди. Болмаса үйүмдү сатам деп угроза кылып атат мага. Сен ипотека жасап берем, үй бизге калсын, мамамдын үйү, папам салган үй деп айтсам жок. 60 000 доллар чыгарып бербесең, онда болса жди проблема деп мага айтты. Мен 1 200 000 өзүмдүн намымга кредит алып бердим. Аз төлөп атасыз. Мен өзүм төлөп атам азыр. Демченко Геннадий, Садыкова Кларага, кызы Айсулууга, Элизага иш козголгон, бирок эч кандай тергөө иштери жүрүшпөй атат. Булар давление кылып атат. Биздин ажоого как гарант конституция кайрылат элем. Бая күнү Аларчада мен жолукканда Кудай өзү жолуктурду. Мен ошондо как юрист, как потерпевший суранат элем. Ушундай мошенничество менен күрөшкүлө. Азыркы убакта ОПГ жок деп атасыз, бирок ОПГ бар. Клара бизди коркутуп атат. Арбаңыздар урматтуу Су беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кызматыңыздарга Кайрат Кенжебаев. Бүгүн биз Новопокровка жаңы конуш айыл дейбиз. Ошол жакта Советский 198 көчөсүндө турабыз. Артынан турган Советова Айша апа ушул үйү талашта азыркы күндө. Бул эми үй талаш, ар кандай алдамчыларга үйлөрүн алдырып коюу же болбосо кредитке алдырып коюу деген нерсе бизде азыр абдан жайылып кетти. Ошо катарында да бул Айша апабыз бар, өзү 80ден ашкан апа. Азыркы күндө үйү талашка түшүп алынып калган экен. Ошо боюнча бизди чакырды жардамга. Ошо келип биз азыр көйгөйдү угуп, эки тараптуу угуп, тиги тарабында окуганга баардын ар тараптуу мындай изилдөөгө аракет кылалы деп атабыз да. Эми апа айтсаңыз, эмне болду апа? Менин үйүңүз кандай болду, эмне болуп кетти? Көйгөйдү айтып. Неме болот? Biz mına Almatı'ya ketken vaxtımızda kızımla aldap bu kadın dokumentini algan öyüne ki aparıp bankaga koygan. Bankaga koyup oşuna öyle öyüne kızı dokument yaşaydı iken. Özü eline aldap oşuna akça aladı iken. Balası olsa bankada işteydi iken. Oşuna olan kızımla aldap dokumentini alıp özü yazdırıp algan. Sekbir moş vakitçe ben bana 90 yaş girdim, talada kaldım. Üyüm yok menen. Amal olsa menen üyümünü alıp berse. Uşu. Hiç kanday satkan joksuz. Yok. Hazır üyümünü satamın da bu. Katan gelip bu ya үйдөн çıkıp kaldınız? Ben 3 ay oldu çıkkanға üyden. 10 Mart'ta çıkkanız. Kop çıkargan milisalar öyle. Kelip. Onu bize bir yerge yol atmaydı, kirgizmeydi. Üyge kirmeymen hazır. Az ayakta yaşatasız. Hazır garajda yaşap atamız. Garajda bana oşu bala var, oşu bizge şu yerden komunat üy verdi. Uşak yaşap atamız. Toprak, çan. Ben özüm ağırıp atamın hazırım. Hem de sakır, devliğine. Dem alışkan mağam bolma vatadı. Apa bu uyda kança yıldan beri yaşap geldiniz? Ben 66. yılı özüm çabamı işlep, Kızılca'da işlep, çalım bilen salgan üy. Konuşlarım ber biled bunu.
Ошондон бери 60 жасап келесиз, He, 66 жылдан татып жашап атам бу жерде. Окуя кандай болгон? Апа айтып атат, Алматыга кеткенде кызым менен ушундай болуп кетти. болгондо бул бизге поддельный документте кредит алдырып берген. Кийин уже банктан, короче, мен изучу кылып берем, өзүм чыгарып берем деп өзүнүн адвокаттарын беришкен. Акасы булар полностью бир система мошенников экен да, булардыкычы. Получается, могу Гаджиев Али Хадж деген өзүнүн адвокаты мага берген. Ал айтып атат, мен ходатайство кылган жокмун деп атпайбы. Судта они выигрывали тем вопросом, что я не был адвокатом. Бир объект менен адвокат не имеет права эки жерге защищать. По суду с банком Гаджиев Али Хадж менин адвокатым болчу. Азыр о против меня болуп, уже Садыкова Клара менен Айсулунун адвокаты болуп. Тараптын адвокаты болуп калды. Азыр ошонуку болуп калды. Министерство юстицияга жазган кагаздарым мына бар. Ама лицензияны лишать эткен жок. Почему суд чуйский даже суд принимать эткен жок. Потом у якта ходатайстволар бар, биз мына кошуп берсек, мына ходатайстволар бар, он действительно защищал Алды деген. айтсаңыз, башында түшүнүп алалы да, бул үй ошондо сиздерди кандай мурун таанышып элеңиздер? Эмне болдуңуздар эле анан? Подружка Кантип кредит алып берип калдыңыздар? Үйдү коюп кредит алып бергенсизби алайында? Ооба, жок, ошондой болуп атат да. Биз, короче, кредит алабыз, бизнес кылабыз дегенде, Боптур сенде эмне бар деп сураган да. Я говорю, үйүм бар десем, ошону коюп мен сага 1 миллион алып берейин деди. А мен 1 миллион сом, менинки деди услуга 100 000 сом деген. А эмне услуга десем, мен сага кредит чыгарып берем, если вдруг сенде проблема болуп калса, каникул алып берем, либо новый график чөзүп беребиз деп айткан да. Ошого 100 000 алат экен. А мен айттым, мен 2017-жылы Россиядан келдим, мен официально иштеген жерим жок, менин документтерим банкка жок десе, менин банкта өзүмдүн жакын тааныштарым бар. Полный пакет документ кызым жасайт деди. Полный пакет документке $400 төлөйсүңөр деди. Мен $400 бердим, жасап берди, кылып берди. Кайсы банктан алдыңыздар? Толубай банктан алдык. Это Умиталиева 105. Биз барганда мен да таң калдым да, ошо кызы Айсулуу биз киргенде банктын жаныга келгенде менин колумга ошондой документтер берген да, колумга. Кириңиз тиякта күтүп атат. А мен да сурасам, эмне деп айтам, эчтеке сүйлөбөй эле коюңуз, кирсеңиз тиякта алар бүт баарын өзү билет деди да. Мен кирдим, Адил деген бир бала жанымга чыкты, жүрүңүз деп кирдик, документтерин бердим, карады, вопрос задавать да эткен жок. Банктарда сурайт да, каякта иштейсиз, эмнеге аласыз, тияк бияк вопростор да жок болчу. Баарын ушуну банкта даярдап коюп турбу? Да, уже бүт баары банктан уже даяр экен да. Мен кирдим, документтерин алды. Анан силерге чалабыз деп койду. Мен чыгып кеттим. Анан Айсулууга айттым да, ошо Кларанын кызыга. Айсулуу, эмне болуп атат дедим. Кирдим, документтерин алып салды, даже вопрос задавать этпеген жок да. Эмнеге nay болуп атат десем, переживать этпей эле кой, ал өзүбүздүнки киши деп айтты бизгечи. Мен макул дедим, чыгып кеттим. На следующий день мага чалышты. Айсулуу өзү бизни Дордойго алып барды, ошо бизнестерин көрсөткөнү, үйгө алып келди, анан госрегистрге өзү машина менен алып барып. Банктын кызматкерлеринби? Ооба, өзү алып барды өзүнүн машинасы менен. Ошентип жүргөнбүз. Кылып берди. Анан бизде пандемия болуп калды. Бизге правда каникул керек болуп атат. Акчаны даярдаганга, төлөгөнгө десем, переживать этпей эле кой. Мен сага кылып берем. Каникул проблема эмес. Мен бир чалып койсом, любой проблема чечип берем деген. Кыз айтып атат. Кызы менен мамасы айтты да. Мамасы айтты. Ошо Клара Садыкова Клара айтты. Онунку бир коронный сөзү бар. Мен аферистка в законе деген сөзү бар да. Ал кандайча экен? Билбейм да, ошондой бир коронный сөзү бар. Мен мындай кылсам, мен аферистка в законе, мен любой ишни чечем деген да. Ошондой бир эмеси бар болчу. Мен корона кийип алып, мына чоң сүйлөп отурган эме да, ал өзүчү. Менин 5-6 үйүм бар. Менчи 5-6 машинам бар, мен любой проблеманы чечем деген сөздөр болгон. Ана өзүнүн адвокаттарын бергени баштады, адвокаттарга акча төлөдү. Адвокаттар акаса специально судтарын проигрывать этет, а потом банкта үй калгандан кийин булар Клара чогуу барып, акаса ошо үйлөрдү выкупать этип алат экен өзүнүн атына. Мынакей карасаңыз, сиз пандемия болуп калды, акчаны ошо кредит төлөй албай калдыңыз. Да, ооба, кредитти төлөй албай калдым, каникул алып берем деген. 100 000 алды да ошогочу. А бирок каникул албай койду. Албай койду да. Бербей койду. Ошо менен 1640 болуп кетти да. 1 миллион 640 миңби? Ошо Толубай банктан судка берип атканда 1 миллион 250 миңден берип атпайбы судка. Ошондо процент менен пеня токтотуш керек. А эмнеге Толубай банк 1 миллион 600, бирге бир кошуп кылып атпайбы бизге? Ошо Толубай банкка разборкага барып сурасам,
бизге бир кагаз берди да, мага пожалуйста дайте распечатка бергиле десем, распечаткада двойной болуп атпайбы тиякта. Бир ценасы эки жолдо ойноп атат. Аны да чыгардык мына, пожалуйста, банктын кагазы да бар. Здесь получается, они вот 30-го чыгып атат, что платили, и одна и та же. Здесь же также у них выходит, видите, они подделка, здесь все подделка у них, че? Мулар бүт подделка болуп атпайбы? Эки башка сумма болуп атат. Разный болуп атпайбы? Ошону жакшылап карасаңыз, бир жерде 2 сумма чыгып атат да. Мына 30-го 21, видите? И здесь еще мына буякта, мына 30-го где-то еще есть. 0,1 деп чыккан да, биз ошолорду полностью караганда документтер. Анан эмне деди бул Толубай банк эмне деп атат? Толубай бизди чакырткан да. Ошондо выселенияга чыгарганда банк бизди чыгарды да, уже банк чыгаргандан кийин каяктан мен өзүм түшүнбөй калдым. Садыкова Клара келди да. Ой, Илява, переживать этпейли кой, мен сага жардам берем, үйүңдү выкупать этип берем, тинтип берем деп көп эмелерин обещать этип кетип калган. 20 февраль бизни выселение кылгандан кийин 22 февральда биз уже Толубай банк жанына жолукканда кызы менен келди, мен подружка менен барганмын. Айткан, макул, мен сага үйүңдү выкупать этип берем, ама үстүдөн 10% кошуп бересиң деген. Алдыга макул келгенбиз. Болуптур, берейли, кылайлык деп ошону бир жардам кыл, сен ошого киргиздиң бизни проблемага, ошого жардам бер деп айтканбыз да. В конце бул өзү выкупать этти. Толубайдан ошондо Клара фамилия деп атпайсызбы? Садыкова Клара. Садыкова Клара өзүнө алып атат. Кредитти жаап, үйдү өзүнө каттап алып атат. Ана биз банкка киргенде сүйлөшкөндө именно начальник кредитного отдела Улукбек деген чакырганда мен кирдим да. Вы первая хозяйка, вы имеете право выкупить деп эметкен магачы. Макул дедим. Анан аркамдан Клара менен Айсулуу кирди. Эжелер силер ким болосуңор деди. Биз отдельно моякта сүйлөшөлүк деп, мен эжеси болом деди. Почему эжеси деп айткан, биз фамилия бир болуп атпайбы? Садыкова Клара, мен Садык кызы Халида, эжемдин фамилия Садыкова Камила болуп атпайбы? Мен эжеси болом. Сиз ким болосуз десе, мен племянницасы болом деди, Кларанын кызы да. Өзү ошондо айтты. Өзүлөр айткан. Азыр суд болуп атат, разбирательство болуп атат. Жок. Мен буларын тааныбайм, мени тааныбайт экен. Мен аукциондон сатып алдым деп айтып атпайбы? А тоже чогуу киргип, заявленияларын жазган. Аукционго койду, сатып алды деп атат. Азыр ошентип жалган сүйлөп атат. Банк эмне деп атат, банк? Банк эчтеке айткан жок. Чуйский ГУВДга барганда биз, Чуйский ГУВДга барганда айтты. Я ее не знаю деп атпайбы? Мени тааныбайм, мен аукциондон сатып алдым деп атат. Бизге неофициальный очный ставкаларын кылдырган, сүйлөшкөн. Мен айттым, 1 миллион 600 берейин дедим. Үйүмдү кайтарып бер деп сурадым. Эжемге жалган сүйлөп кредит алдырды. Ошентип ана бүт адамына потерпевшилер биз көп да. Ушундай, мындай да. Бул эмне банктар менен иштешет бекен? Эмне кылат экен? Толубайга эле ушинтип барып эле документтерди бүтүрүп кое берет бекен? Бүт банктар менен иштейт экен. Бүт банктарда таанышы бар экен. Корки микрокредитный банкта управляющий Алмаз деген бар экен. Алдын башка банкта иштеген экен. Ошол банкка да кишилерди киргизген экен. Мени үйүмдү выкупать этип 1 миллион 640ка ошол банкка 3 миллион 800гө коюп коюптур да бул. Өзүнүн проблема. Башка банкка коюп койду. Башка банкка. Бизге башкача сүйлөп, ооба болуптур, эжең келсин, ипотека кылып берем деп. Ана барып туруп башка банкка коюп туруп көбүрөөк акчаны алып өзүнүн проблеманы чечип жүрөт да булчу. Анан постоянно айтат, мен говорит, силердин колуңардан эчтеке келбейт. Потерпевшилер бүт парозго айтып атат. Колуңардан эчтеке келбейт. Мен акчам бар, мен бир үйүнө сатып туруп, мен органдорго акча берем, силердин колуңарда эчтеке келбейт деп атат. Мен тиге Ана силерде мисалы арыз жаздыңар мисалы, ысыгата барына эмне деп атат? Отказ кылып атат, гражданское дело, нет мета преступления, мошенничество деп атат. И никто не рассмотрел этот момент. Мен документтерини, копияларын специально барып неметсем, мага айтып атат. Ну это расписка же просто деп атпайбы? Они даже не хотят вести следственные мероприятия. Биз канча жерлерге жаздык, кассационный жалобаларны жазып атабыз. Вы, пожалуйста, проверьте деп атасыз. Вот здесь в 2001 году я нашла расписку Садыкова Айсулу, 26-8 месяц, 21 год. Садыкова Айсулу, это судебный. Именно вот это МС чыгып калды, да, значит, они уже давно были заинтересованы забрать наш дом. Когда биринчи биздин үйгө келгенде, ошондо айткан, у тебя локация хорошая, Халида, үйүң жакшы экен, мыкты үй экен деп, ошондо жаман сурап калган да.
я бунун расписканы таап алгам. Мен да следовательлерге бергем. Почему булар кредит алып туруп башка банктан мага наезжать этип, кредитни төлөдүп, мага төлөгүзүп атат деп айткам да. Голосовой төлөп коет ушуну башка банкка коюп койсо сиз ошонун кредитин төлөдүңүз. төлөгөн жокмун да, мага төлө дегенден кийин Айсулуу алгандан кийин Айсулуу өзү төлөбөйбү дедим. Мен силерге айттым го, Камила эжемге эме ипотека кылып бергиле, биз төлөйлүк. Өзү уну акчаңды алып ал десем, башка банкка койгонго эмне акың бар деп мен урушуп калгам ал менен. Урушсам ал, короче, я золотницадан акча алгам дейт, мен алтын алдым 1 килограмм. Чын эле бул укур көргөндөрдүн ошондой тааныш билиштери мыктуу экен. Мыктуу, жүттө мыктуу, потому что прокуратурага жазсак, прокуратурага отмена болот, любой РОВДга жазсак отмена болуп атат, Чуйский ГУВДга да келсек отказ, бүт жерде отказ берип атышат да. Хотя ошончолук потерпевшийлер бар, факталарына көрсөтөт, кагаздарына көрсөтөт атат. Почему тогда мо расписка чыгып калды деп атам. Жөндөн судта чыкпайт да бу распискалар, аныга да карабайт, дисктерине да прикладывать эттик, мына угрожать этип кредитти төлөгүзгүлө деп сөгүп аткан жерлери бар, оскорблять эткен жерлерине дисктерине да берсек эч ким уккан жок биздики дисктерине. Ана угрожает действительно да. Эмет бергиле депчи, кредитти төлөйм. Мен Айсулуунун кредитин эмнеге төлөйм деп канча жолу сурадым. Ошо могу үйдү эле башка банкка коюп койгонун төлөй деп атабы ошондо? Ошону төлө деп атпайбы? Кызынын атыга алганда анычы. Эмнеге мен төлөйм? Боптур, эженин атыга если ипотека кылса мен төлөмөкмүн деп айткам да. Азыр акча бар, мына 1 миллион 640 берейлик, үйүмдү кайтарып берсе, жок 50 миңге сатам, 100 миңге сатам деген сөздөрүн чыгарып атат азыр. Азыр баягы банктын төлөп берели десеңиз болбойт атат. Болбойт атат. Өзүм эле мен выкупать эткен 1 миллион 640-ны төлөп берейлик деп. Дагы үстүдөн сен маякта 1 жыл жашадың, процент төлөйсүң деп атат. Ана мен ремонт жасадым, ремонттун акчасын төлөйсүң деп. Биз ремонт кылып бер деп айткан жокпуз, ремонт кылды деп. Анан закон боюнча, мизан боюнча вообще процент деген нерсе жок. Процент төлөйсүңөр үйгө деп атпайбы? Ошону мен санап силерге берем деп атат. Азыр 1 эмес 3 адвокаты бар экен. Осмонов Осмонов Султан, Мухаммед Султанович деген бир адвокаты бар. Гаджиев Алихадж деген бар. Бакыттын фамилиясын билбейм, фамилиясы ким эле? Бүт милицияда иштегендер да, ошолорчу, бүт органдо иштеген адвокаттар. Оола. Олордун акча төлөп, ошолорго ушинтип атат. Бүт тааныш билишлерге алар чыгып атат. Потому что Осмонов Мухаммед Султанович тоже органдо иштеген. Бакыт деген азыр жанында жүргөн адвокат тоже органдо иштеген экен, азыр ойлойм, следователь болуп иштегенби, ошондой экен. Азыр бүт ошо өзүнүн тааныштарга, өзүнүн связьлерге чыгып, бүт жерлерде иштерин жаап атат булар. По закону кагаздар да бар. Эч ким кабыл албай атат. Жок. Сотко да бердиңерби? Сотко да бердик. Мына азыр суд болуп атат. Мына 4-числа суд болуш керек. Мына определение 4-чы. Областабы? Верховный да, ана уже выселениеге берип койду да биздичи. Сиз мисалы облустукун эметкенсиз да. Да, кассационный жалоба жазып. Жалоба жазып, жогорку сотко кайрылгансыз да. Ооба, кайрылдым. Все равно бизни выселениеге берди. Ушул мояктан чечим чыккан жок. Бизни выселениеге берип салды да. 90 жаштык мама менен мына Сахыр барда эжем менен. Булар Алматыга кетип калган похоронго. Ошака кетсе ошондой кылып салат. Булар 6 февралда эжем өтүп калган. Булар похоронго кетет. Вот этот момент булар пока изучу болуп эметкенден кийин булар келип ушуна изучу кылып атпайбы. Өзүнүн адвокаттарына подключать этип. Эмне болуп? Сиз айтып атат, эжеме кредит алдырган деп атат да. Муну сынам айтып берди бүт баарына. Мен 2 апрелде келдим Бишкекке. Келгенде уну алдыда Алматыга звонок кылды маган. Мен дедим Кларага, Клара мен келем, мага ипотека жасап бер, документли өзүң нем кыл. Кредит ипотека кылып берсең үйүнө бизге калат, мен шу ипотеканы төлөйм деп нем кылганда макул келди. Келип нем кылган экен, кийин 4-числа келди биздин үйгө. Келип айтпады, что башка банкага койдум, андай-мындай деп эчтеке айтпады да. Силердин кабарыңыз жок болчу? Жок, кабарым жокту. 6-числа мени чакырып атат неге? Кафега, Дорде Плазага дейди. Маган кредит алып бер дейди. Болмаса үйүңдү сатам деп угроза кылып атат мага. Кандай кредит алып берем? Ипотека кылып бер, үйүнү кайтырып бер бизге десем, жок. Онда болса маган дейди, $60 000 алып бересиң дейди. Мен үйүңдү башка банкка коем дейди. Неге? Корхеден чыгарып башка банкка коем, $60 000 алып бересиң дейди. Онда сүйлөшпөгөнбүз. Сен ипотека жасап берем, үй бизге калсын, мамамдын үйү, папам салган үй деп айтсам, жок.
$60.000 чыгарып бербесең, онда болса жди проблема деп мага айтты. Мен саған шына проблема кылам, мен сени үйүнө чыгарам деди. Онда кылбасаң, онда кылса сен өзүңнүң атыга мага кредит алып бер деди. Документ өзім жасайм, сен кредит алып бер деди. Мен 1.200.000 өзүмнүң намымга кредит алып бердим. Аз төлөп атасыз. Мен өзім төлеп атам азыр. Айса. төлөп бүттүк. Да, миллион төлөп бүттүк, 200.000 азыр проблема. М-банкта болуп атат, сотко беребиз деди. Азыр мен данный момент уже 3 ай болду төлөйдүгөн акчам жок. Миллион биз бүтүрдүк. Калганын мен өзүм төлөдүм, чеклерим бар. Өткөндө айтсак, адвокат айтат, такие бумажки мы тоже можем нарисовать деп мага айтты. Я говорю, я не нарисовала, это я в банке получила. Кайсы банктан алып бергенсиз? 200-ны М-банктан алып бердим. 500-ны Эл-финанстан алдым Сокулуктан. И 500-ны АБН банкта Дордойдон алып бердим. Да, баласы иштеген банкадан алдым. Анан эмне ошолорду адвокаттар биз деле жасабайлабыз деп атышат. Да, мы тоже можем такие бумаги сделать, то, что вы получаете. Я говорю, у меня чеки, я через банк получала чек, что я оплачиваю. Мы такие бумаги можем сделать, деп айтты адвокаты. Адвокаты тоже органда иштеген адам жаман адам экен, просто так не делается. Кудадын коркуш керек, Куданы ойлош керек, Куданы коркуш керек. Бул Кудадан коркпайт. Бул Клара өзү Куран тутуп, кичкене небереси менен касам ичкен адам не күтсө болот бунундан? Биз көргөнбүз, нем кылган, касам ичип атат. Мен любойны сатып алам. Мага айтты, я аферист в законе, я любого мента куплю деп мага айткан. Камила, ты ничего не сделаешь. Ты кто такая? Вы короче, конченые деп бизне айтты. Угроза болду. Жаман сөзүн айтты, оскорбление кылды. Буяка келип изучи болуп, үстүмүзгө заявление жазды, что я хотела ножом кидалась, что я убивать их хотела деп участковый келип мага үстүмдө заявление жазыптыр. Күйөө баламдын үстүгө заявление жазыптыр. Мамамдын үстүдө. Да. Что мама под машину кидалась. Это все клевета, такого не было. У меня вон сколько свидетелей, что я до тот момент была на работе. Менің свидетелерім бар, шефлерім подтвердят, были иштеген балаларым подтвердят, что я тот момент была на работе, я не выходила. Тем более, біздің жұмышта камералар бар. Мен чыккан эмесмин. Надо наказывать, пожизненно таким людям давать, наказывать. У меня обращение лично Садыр Джапарову. Наказывайте таких людей. Она уже более 20 лет обманывает людей. Все люди страдают от нее. Очень много пострадавших. Очень много. Еще 20-летним стажем. Она мне сама говорила, я любого могу так подвести, что они потом не будут знать, где они находятся и что случилось. Я так могу документы поделать. Я все делаю, Камила. Это мага шуну айткан өзү. Да. Да, Суранчиевка барып, мени лжесвидетель кылды. Вот. Шантаж кылып, угроза кылып. Ким ал Суранчиев деген? Шаршен Суранчиев, это ГУВДники следователь. Ага, эмне деп? Мен Гүлзарадан үйүнө шундай кылганда биздинкидек. Кийин сен барып айт, $15.000 сеники деп айтсаң болду. Шундай айтпасаң, болмаса проблема кылат. Мен үйүңнүчү 48.000 сатып коем мындай болсо деп мага айтты. Амал жок да мен барып лжесвидетель болдум. Под угрозой. Өзү шу следовательдин алдыга өзү кирди, Клара менен кызы сопровождать кылды. Амалым жок да мен лжесвидетель болдум. Кандай кылам? Кредитимди алдырдым. Шундай угроза болду. Мой адрес, мамин адрес. Менде выхода не было. Поэтому я так поступила. Поэтому у меня обращение нашему президенту. Мы граждане Кыргызстана, здесь родились, выросли. Это наш поселок. Это все наше родное. Мы просим вас вернуть нам наш дом. Бизде бир WhatsApp группа бар да, аны Светлана Жумадылова деген ачкан, президентский комиссия болот депчи. Ошол группада бизде атайын ачкан экен да. Ошол группадан Эльза деген аял мага чалып айтты. Сен кредиттен кыйналып атыпсың. Мен үйүм залогдо болчу АКБ Кыргызстандачы. Анан менин таанышым бар, Клара деген
сенин кредитиңи башка банкка коюп, исламский финансовый кооперативге коюп берет. Ошол жерде иштейт. Ошого коюп берет деди. Анан мен отказ бердим. Себеби мен сот иштери бүтө элек болчу. Үйдө 4 арест болчу. Банк менен соттошуп, мурунку мошенник менен соттошуп атканбыз да. Анан ошол убакта булар кайра чалып, анан бир күнү биз бир жерден кафеден жолугушуп атабыз да. Бокомбаева неден, Советскайдан. Ал жерде мен барсам, Элиза деген аял отуруптур, анан Айсулуу кызы отуруптур. Ал жерде дагы Садыкова Кларанын кызы отуруптур. Анан бир жабырланчы отуруптур. Анан бир убакта эле Клара бир 10 чакты аял менен кирип келди. Анан Клара айтты, мына мен 8 адамга жардам бердим. Исламский финансовый кооперативде мен сотрудницамын, биринде үйүңө чыгарып берем. Соттошуп не кыласың, акыйкат жок. 25 жылда үйүң чыгарып кетесин. Мен көп адамдарга жардам берем, бирок менин шартым бар деди. Выкупщиктер бар, процентщиктер бар. Гена деген аялы Кристина. Ошолор менен 3 тараптуу келишим түзөбүз деди да. ИФК силер анан ошолорго үйүңөр не болот деди. Анан мен ойлонуп көрөйүн деп кетсем, түнү күнү мага Элиза деген аял чалды. Чалып анан үйүн көрөлү деди. Анан мен ошол Айсулууга бензинине акча котордум да. Анан үйгө келишти. Менин үйүм Арча Бешикте. Ал жака келишти да, үйдү көрүп, кайра видеолорду жөнөтүшүп атты да. Анан 2 күндөн кийин Клара жана Гена деген менен үйгө келишти. Үйгө кирбей эле сырттан эле айтты, Гена деген айтты. Клара мои деньги вытащи деди. Анан Клара айтты, мен ИФКга өткүзүп эле 1 айдын 2 айдын ичинде акчаңы мен чыгарып берем деди. Анан алар кетпей сыртка чыгып 1 сааттай сүйлөшүп турду. Анан эле бир күнү 19-июнда Клара чалып калды, АКБ Кыргызстанга бат келе кал депчи. Анан мен барып, ал жакта мага бир нерселер жаз деди. Сен арыз жазбасаң болбойт деди. Анан арыз мага диктовка жаздыртышты. Анан ошол жерде мен биринчи жолу жанагы Кристина дегенди көрдүм. Процентчикпи? Процентчиктер келип, алар да арыз менен жазылышты да. Анан ошол жерден булар кассага барып акчаны төлөштү. Акчаны төлөгөндөн кийин эле айтты, үйүңөр арест экен, снимать эткиле деп. АКБ Кыргызстанга банк сот аресттери снимать этпей койду. Себеби сот иштери бүтө элек болчу да. Анан ошентип 26-июнда госрегистрге келе кал деди. Госрегистрге барып не кылсак, себеби бизде правоостановляющий документтер жок болчу да. Анан госрегистрге келгенде эле тиги АКБ Кыргызстандын юристи келди, мен жолдошу менен келдим. Клара келди, ИФКнын представители. Ал жакта эле жана договорду не кылганда эле сатык келишим экен, анан жолдошум үйдүн ээси да кол койбой койду. Кол койбой ал жерден кетсек, анан Клара жалдырап ыйлады, кыз экөөчү. Акча төгүлүп калды да, чака АКБ Кыргызстанга өткүлө, мен бүтүрүп берем, мен сага сөз берем деди да. Анан АКБ Кыргызстанга барганда жолдошума распискасын жаздырып алды. Себеби акча ошол жакта деди да. Анан ал жерден айтты, акча жок экен, Гена алып кетиптир. Анан биз Айзой молго барып туруп, ошол жерден $8.000 Гена Кларага берди. Сен посредниксиң, 10% сеники мына акча. Деп анан мага $8.900 берди, ИФКга төлөп койгула пайшик депчи. Анан биз эртеси күнү ал жака барып $8.900 мен дагы баламын ноутбугун ломбардка коюп, толуктап $9.000 кылып биз АКБ Кыргызстан эмне менен ИФК Исламский финансовый кооператив менен келишим түздүк. Ал жерде Клара катышты, Темурлан деген бала бар экен, аны тааныйт экен. Анан мен Кларага айттым, ошол жерден сен мени председателиңе кирип чыгайлы, бакыт казем жок деди. Анан биз барып Бакай банкка барып акчаны төлөдүк. Анан ошол жерден чыкканда эле биз келишим түзгөндө эле мынакей агентский договор Клараныкычы, мынакей. Анан официально мен ошо агент болуп иштейм деди, биз ошого ишендик. Анан биз эмнеде жолукканда, банкта кафеде жолукканда мен ишенген жокмун Кларагачы, 8 адам. Бирок ошол эле мен менен алданган группадагы бир кызыбыз ошого мен чалдым. Гүлчукта, сен действительно ушундай болду элесем, ооба, мен үйүмү АКБ Кыргызстандан чыгарып, ИФКга биз келишим түзгөнбүз, бирок менин срогум келек деп. Анан ИФКда 4,5 айдан кийин ал пай экен да, биздин срок келет экен.
Анан ал жерден биз расписка жазып берип койгонбуз да 2 айда ушинтип ИФКдан төлөп жанагы посредниктергечи, процентчиктерге. Эмне болот десек, кыз айтты, Айсулуу деген кыз айтты, эми мен апамы беспокоить этпегиле деди. Ошол жерден жолдошум ыйлады, эмне үчүн силер алдап бизге расписка жаздырып алдыңар? Анан 16 жашта балам ыйлады, эми биз каяка барабыз депчи. Анан бизди алдады Клара. Ага чейин Ошондо эмне кылып алдап кетип атат? Үйүңүздөрдү үйүбүздү бул сатып жүрүп атат да, Кларачы. кимге сатып жүрүп атат ошону? Алянова сатып жүрүп атат. Аны биз 2 айдан 1 айдан билип, мен тиги эмнеге барсам, госрегистрге выписка алганы барсам, Аляновага өтүп кетиптир. Азыркы убакта жолдошумдун колу коюлбай, эч кандай келишим болбой, эч кандай. Ошондо булар банк жанагы госрегистрлер замешанный экен да. Бүт документтерди подделка кылышкан. Анан азыр ГКМга ишти алып кеткенбиз, иш козголгон. Баягы күнү мен Кимге козголуп атат кылмыш азыр? Азыр шуларга, Алянова Кристинага, Чаш 4 менен Демченко Геннадий, Садыкова Кларага, кызы Айсулууга, Элизага иш козголгон. Бирок эч кандай тергөө иштери жүрүшпөй атат. Булар давление кылып атат. Ана мен баягы күнү Эмне давление болду? Эмне басым? эч кандай тергөөчүлөр өздөрү айтып атат. Биз эч нерсе кыла албайбыз. Биз Кимге кыла албайбыз деп атабыз? Жок, азыркы Садыкованын иши боюнча эмнеде Ленинский каралып атат. Ана мен баягы күнү Аларчада 6-июнда Кудай өзү колдоп мени биздин ажоого жолугуп калдым. Анан айттым, мен өзүм юрист болуп алданып атам, жардам бериңиз дедим. Аябай Садыкова Кларадан жабыркалагандар көп дедим. Мен уялып атам юрист болуп дедим. Мен колуман эч нерсе келбей атат. Ачык эле айтып атат. Мен аферистка законе деп атат. Десем, Садыр Жапаров мени угуп туруп айтты. Сиз кат түрүндө жанында Ташиев бар экен, Ташиевкага Камчыбек Кыдыршаевичке дайындады. Анан биз мындай кат түрүндө кайрылдык. Азыркы убакта эч кандай эмне жок. Мен да үйүм выселение болуп атам. Себеби эч кандай келишим болбогон. Жолдошумдун колу жок. Биз заявление, даже бизде правоостанавливающий бүт бардыгын турлаптыр. Подделка документ жасашыптыр булар. Уюшкан мошенниктер. Анан ошондо Суранчиев деген Госрегистр, Госрегистр, банк, Садыкова Клара, Айсулуу бардыгы замешанный экен. Анан ошого биздин ишенимге кирип алдоо жолу менен подделка любой документ жасайт экен. Анан бул жерде адвокаттар дагы, буларда эми правоохранительный органда мыйзам бар да, булар адвокат болбош керек. Буларда тааныш билиштери калып калат да. Анан мен бардыгын потерпевшилер мен издедим. Мынакей мына плакат менен канча жолу бардык. Сиз ИФК иш боюнча сиз там эмне кылгансыз билесиз, ИФК боюнча азыр иш козголуп, иш Свердловский сотто. Анан Кларанын үстүнөн да жазганбыз. Жана $8,000 боюнча мына доказательство. Ошо күнү камайм деген Суранчиев ГУВДдан камайм дегенде ал ыйлап айтты. Менин ал акча действительно Доранованын иши боюнча Генадан акча алганмын деп атат. Бүт эмнелерде бар, допростордо бар. Жанагы Алянова айтып атат, үй сатылбаган деп атат. Бул справам выкупа. Буга план боюнча Кларанын айтымы боюнча под прилогом ИФК иштебеген ИФКдан неге Аляновага төлөп бериш керек эле. Бирок акасы ИФК иштебейт экен. Ал мына факт, ал боюнча иш козголду, иш сотто. Анан кийин мына факт буну коркутуп үйүң аламын деп туруп Камиланын алдап туруп будан лжесвидетельство кылып атат. $8,000 алганын өзү моюндап атат. Анан тиги Демченко айтып атат. Демченко акасы серый кардинал экен. Ушундай үйлөрдү банк менен сүйлөшүп алып арзан үйлөр. А менин случаимда жолдошум намындоо үчүн кармалып калышты буларчы. Мага жалдырашты, астыман келди, встречка жазып бер, үйүңү кайтарып беребиз деп булар моюна алып атат. 64 моюна алышып атат. 64 бирок алдып атат да. Мен азыр арестти снимать этсем эле үйүмү булар башка адамдарга азыр сатып жүрөт. Мына Камила свидетель $8,000 бунун акчасы эле деп атат да. Анан мен иш менен таанышпаган болчумун. Азыркы убакта мен Садыр Жапаровга Аллах разы болсун, ОПГ менен күрөшүп атасыңар Таши. Бирок ОПГ али бүт элек. Но Садырова Клара Абыкаевна Садыковадан аябай көп. Кече да бир Куран окуткан жерге барсак, булар подделка документ кылат экен, вымогательство. Тиги Демченко келип үйгө чейин коркутуп кетишти буларчы. Үйүң азыр ОПГ келип туруп алып кетет. Бул МВДдын акчасы дейт. Кандай эле мен айттым, МВД акча
процент көрүп калганда. Качан келип айтып кетишти булар? Ошондо мен жана госрегистрден билген күнү Садыкова Клара көрсө госрегистрде адам айтыптыр. Дооранова шуншуп жүрөт деп мага үйгө келип коркутуп кетти. Бул опугун акчасын милицияга кайрыласыңбы, сотко кайрыласыңбы, бүт биз баарын сатып алганбыз. Биз чогуу иштешебиз деди. Мен ошого азыр ишенип атам. Себеби биздин иш жылбай атат. Мен да выселение болуп кеттим. Мага окшогондор толтура. Кече Азыр үйүңүз эмне болуп атат? выселение болдук. Биз дагы Чыктыңыздарбы? выселение болдук. Мен эми күрөшүп атам, соттошуп атам азыр. Бирок булар бүт ошолар менен күрөшүп атасыз, соттош менен күрөшүп атат, бирок эч кандай натыйжа жок да. Менде бүт доказательство бар. Мына жолдошумдун неси жок. Колу жок. Бардык тастыктоочу документтер бар. Бирок кантип ошо госрегистр үйдүн ээсинин колу макулдугу билбей туруп анан кантип өткөрүп ошо жасалмаган? ошо жасалып тур. Ошону соттор карабай атат. Суроо өтүп кетти деп. Госрегистрге эч кандай чара колдонбой атат. Мен кирбеген эшигим калды. Госрегистр эмне деп атат барсаңыз? Госрегистр айтып атат, унутуп калган окшойт дейт. Кол койгондучу. Мыйзамда унутуп кал деген жок да. 229 статья бар. Административный жалоба менен жазганда, если сторонами не подписано договор, она не подлежит регистрации. Аны менен тастыктаган жолдошумун заявлениясы түшпөгөн. Себеби сделка болгон жок да. Аны дагы турлашыптыр. Ошону азыр мына ГКМда иш жатат. Эч кандай мындай экспертизалар болбой атат да. Мен өзүм юрист үчүн азыр 2 адвокат алгам күчтүү. Алардан эч нерсе иш жылбай атат. Иштерибиз жоголуп кетип атат. Садыкованын үстүнөн азыр иш козгодук элек. Бүгүн уктук, ал ишти дагы Клара акча төлөп туруп биздин иштерди жоготуп жүрүп атат. Биздин иштер вообще жоголуп кетип атат. Кандай? Вообще Милициядан жоголуп кетип атат. Жоголуп кетип атат. Азыр мынакей 8 адамдан арыз түшкөн, эч кандай азыр. Мына, анан мага Демченко Гена айткан. Прокуратура вот так закроет. Анан Рыскулов деген бар. Рыскулов деген Рустам деген бар. Булардын таанышы. Ленинскийде караганда мен ага ишенбей туруп ишти ГУВДга алып кетсем, ал жерде Суранчиев деген бар. Ал мени өлтүрөм деп коркутту. Коркутуп бизге психологический давление болуп атат. Биз азыр кайра гос органдардан жабыркап атабыз. Биз Садыр Жапаров, Нуркожоевичтен, Ташиевтен, Камчыбек Кыдыршаевичтен суранат элек. Мен ушу апаны уккандан кийин вообще укпай калдым. Шунчалык жүрөгүм канып атат. Буларды ким токтотот? Бизде мыйзам иштебей атат. Суранат элек. Ушу мошенничество менен күрөшүп бериңиз. Ушу бизден кийин киши алданбасын деп мен канча аракет кылдым. Бүт жабырлануучуларды чогулттум. Бирок биздин күчүбүз жетпейт экен. Булар шылдыңдап атат биздичи. Өзүңөр кайрылган, биз өзүбүз кайрылбаганбыз. Менин ишимде булар өздөрү мага чалган Элиза деген. Азыркы убакта Алянова за граница качып кетиптир. Элиза дегенди допрос кылбай атат. Ал да качылып жүрөт. Садыкова Клара болсо тергөөгө вообще келбей атат, тоготпой атат. Бул жерде Айсулуу подделка документ кылат экен. Самат баласы коркутат экен. Булар банкта иштейт экен. Обменкалар бар экен. Биз обеспеченный аялбыз деп атабыз. Бизден суранат элек, өтүнөт элек, үйлөрүбүздү кайтарып бериңиз. Сиз аябай жакшы иштеп атасыз. Садыр Нуркожоевич ипотекалардан акчаларды берип атабыз. Биз суранат элек, өзүңүз көзөмөлгө алып, ушу үйлөрүбүздү чыгарып бериңиз. Арзыбаган акча гана алып койду. Менин үйүм 160 000 доллар турат. Булар 64 000 бер деп өздөрү азыр өзү мындай признательный показания беришип атат. Булар айтып атат, 64 000 эле фактически алганбыз деп. 53 000 беребиз деп атат. Бирок мен буларга ишенбей атам. Себеби булар мошенниктер. Булар азыр мени арест снимать этсем эле эмне кылышат. Азыр менин да ишим каралып атат, выселение боюнчачы. Суранат элек, ушу көптөн көп. Рахмат. Эми азыр үйдө ким бар азыр? Жабык турабы? Бирөө жарым жашап атабы, жашап элеби? Машина турат. Var машина турат. Жок экен эч киме. Жүрсем апанын жашаган жерин көрөлү. Урмат көрчү, азыр апам үйүнүн бет баңдайында гараж бар экен. Ошо гараждын ичинде бир бөлмөдө жашап атам дейт. Апан эми 90 барып калган апа экен. Ошо жашаган жерине бир көрөлү. Азыр күндө апабыз ушул жерде жашап. Ушул жерде жашап атасыз апа? Ушул жерде жашап атам, ички кызым менен. Осы кат иштеткендер берди, Ушул жерде жашап атам. Ассаламу алейкум, Садыр Жапаров, балам Ташиев. Мен силерден жардам сурайм. Мен жашап аткан жерим ошо. Мен 90 жаш кирдим, мен талада калдым. Жакшы, мына гараждан бир агыз үй берди. Ошол жерде мен жашап туруп атамын.
Bu kadın bizni aldap, kızlarımga kredit ağızıp, bizni ahırda uydan kop çıkardı. Endi men kayakta yaşayman, yardım sizlerden ben yardım sorayman. Yardımlarını kılanlar bana. Yaşım 92 vardı, talada kaldım ben balam. Sizlerden ben köp yardım sorayım ben. Birinci Allah'tan şükür sizlerden balam. Allah'ım sağ olun. Bu kadın, bu kılara sazı ki var. Ucu köp kişini aldığın çıkan bu. Boşuna bir yaşısı bir sanlar. Hem bir yer ki sevelim verdik. Hem bir yer bu işleme otada sevelinimiz. Sadece barıp balam taşıyıp sizlerden yardım sorayım. Birinci Allah şikinenci sizlerden uyumlu çıkarıp versinler. Şu uyum getirip ben yaşasam kartayganda. Vallahi sağ olun. Milisler öyle gelip 10. Mart'ta uydan kop çıkardı bizi. Hazır mana kerejde yaşayatamın. Yaxşı mana bir komnat uy bizga berdi. O'sha balaga rahmat aytaman. Men sizlarga duo qilayin balam. Ömrüңlar uzun bo'lsin. Magan yordam bergile, yordam bergile magan. Mana men bo'lsam to'piroq chog'da mana og'riyotaman. Mening sahrim bor, devlinim bor bolam. Ötünü sorayın neslerden magan yordam bergile. Qancha yıldan beri esler bu ülünü? Şunu aytып кетсеңиздер. 20 жыл болды. Ооба, 20 жыл болду биздин көчүп келгенибизге. Айша апаны ошондон бери апабыздай эле билебиз. Жакшы кошуна, баарыбызды сурап билишип, баягы алыста туугандан жакынкы кошуна артык дейт го. Жакшы сторонасын билебиз. Анан мындай ызы чуу болгонун деле мен көп билбептирмин. Кийин угуп алып баары шок болуп азыр ошо бизди бир кайрылуубуз эми апабыз уже 90го келди. Ошо акыйкат чечим кылып жардам берип коюусун суранабыз биз дагы. Караганда. Дагы караганда 90го чыгып отурат. Эми бул кишилердин бир чөпкө да зыяны жок. Анан эми бул кандай болгондорун эми процедура биз билбейбиз чындап. Анан эми закон өзү тескерип өздөрү чечет деңчи, бирок ушу кишиге кыйын болду. Ошол жакшы чечилип үйүнө кирип алса ушу киши жакшы болот эле. Биз да кыйналып атабыз. Ошол эми Көргөн сайын жүрөгүң ооруп бияктан көрөсүң. Бакыш апа өзүнүн үйүнө барса болмок дейсиң. Биз деле ыйласа ыйлап отурат. Ушу кишинин жеринен бөлүп берген мен балама камсалганбыз. 10 жылдан бери билебиз. Бир туугандайбыз. Эми жакшы чечилип кетсин. Могу кыздары деле ушул апасын карап жүрүшөт. Кудайым чогуу үйгө болуп жашап калсын, өзүнүн очогунда кирип калсын Кудайым. Ошону буйрусун. Ошондой Экспертин жакшы карап, жакшы эметип текшерип баарын ушунакай кылып текшерип апаны өзүнүн үйүнө киргизип берсе жакшы болот эле. Ошону суранат элек да биз да. кишилер бар дейм, ошону чече турган. Бизде деле бар эле.
андай жаман нерсени жасабайт го. Өкмөтүбүздүн эме күтөбүз ошо. Канча көп экенин. Азыр мынакей окуянын тартыгы эми экинчи тарап болгон Клара Садыкованын телефонун беришти. Чалып көрөлү. Kechirasiz, abonent bo'sh emas. Birozdan keyin qayra chalamiz. Alo? Клара Садыкова, сизби самаспы? Alo? Алло, Кларайым, сизби Садыкова? Alo. Мен Кайрат Кенжебаев, журналистмин эже. Могу Новопокровкадагы Халито Айша апанын үйү боюнча чалып аттык эле сизге. Сизден интервью эки тарап катары булар ушу үйүбүздү тартып алды, банктар менен алдамчылык менен деп атат да. Ошо сизден кандай болду эле, эмне болду эле? Эки тарап катары сизден интервью алалы деп атабыз эже. Эртең келгели? Эртең биз анда офиске жакка келип бериң. Же элдер менен жолуга аласызбы бияка келип, Новопокровкага? Кайсы элдер менен? Бу Айша апа менен кыздары бар экен биякта. Халида, Клара дейт. Башка да кыргыз эжелер бар экен, сизден алданып калдык деп атышат. Мен эртең түштөн кийин босоп туруп атайын барайын. Анда түштөн кийин босоп бияка келиңиз, анда элдер менен чогуу беттешип бияктан. Кайрат дейсиңби? Кайрат Кенжебаев, стоп беспредел. Айжудамсың? Стоп беспредел эже, стоп беспредел медиапортал. Всё хорошо. Каяка келесиз эже? Новопокровкага келесизби? Эртең кудайым буйрса. Новопокровкага, э? Мен просто эмеден жаңы эле похорондан келгем да. Мейли эже, анда эртең түштөн кийин десеңиз, биз да түштөн кийин келели. Бияктан элдер менен жолугуп документтериңизди ала келсеңиз, э? Хорошо. Всё, анда түштөн кийин эже Новопокровкадан жолуга алам да. Эртең? Ооба, эртең. Кымбаттуу көрүүчүлөр, азыр мынакей уктуңуздар, Клара Садыкова менен байланыштык. Алда эртең түштөн кийин, бүгүн эмете албайм, эртең түштөн кийин бияка келели деп атат да. Эртең түштөн кийин келсе, чогуу ушу жарандар менен документтериңиз ошол жерден толук интервью алганга аракет кылабыз. Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн экинчи күн биз Новопокровка айылындагы Советский 198 үйүндө кайрадан жолугуп атабыз. Кече күнү үйдү алып, ошол жарандар айтып жаткан, доомат коюп жаткан Клара Садыкова чалганбыз. Эртең кудайым буйрса. Новопокровкага, э? Мен просто эмеден жаңы эле похорондан келгем да. Мейли эже, анда эртең түштөн кийин десеңиз, биз да түштөн кийин келели. Бияктан элдер менен жолугуп документтериңизди ала келсеңиз, э? Хорошо. Аны көрдүңүздөр, өзүңүздөр алдыда. Кече күнү чалганда, бүгүн бир иштер менен бир Тажияда жүрөм, келе албайм, эртең түштөн кийин келем деп бизге айткан. Аны запистен да уктуңуздар. Анан бүгүнкүгө биз даярданып келдик. Клара эми жок. Бир канча саат мурун мага телефон чалып, журналисттерден паспортумду, лицензиямды, силер менен договор түзүшүн, келишим түзүшүм керек. Түзбөсөк, ошондой кылып түзбөсөңөр биз силерди сотко беребиз деди. Анан биз айттык, экинчи тарап катары бизге келип интервью бересизби десек, бербейм дейт. Бербейм дейт. Силерди сотко берем дейт. Ушул жерден эми биз экинчи тарапка кайрылдык. Бир эмес, эки жолу чалдык, чакырдык. Мына элдин баары күбө, бизде ошол сүйлөшкөнүбүз баары жазылып турат. Клара эже, сизби Садыкова? Да. Сиз бизге эме лицензияңарды жөнөтөсүңөрбү? Лицензияңарды, паспортуңарды кто такой? Эмнеге жөнөтөм эже аларды? Данное время. Мен журналистмин деп айттым го. Эмнеге паспортум, лицензиям жөнөтүшүм керек мен сизге? Адвокат говорит, вы должны, короче, это... Я ничего не должен. Мен эркин журналист, мен сизге тартып атам, мен экинчи тарап катары сизге чыгып атам. Бүгүн түштөн кийин келем деп өтүп келе. Документы видели? Келиңиз, көрөсүз. Эмнеге телефонду Нет, жөнөтөм? документы видели, в 21 году она уже банка вышла.
Эми же ошону келип айтып бербейсиздер. Тура келип айтып бериңиз да элдин көзүнчө. Келип жолуңуз айтыңыз. Биз эмне бирлеме деп атабызбы? Деген данныйларыңызды бергиле, мы это обязательном порядке мы должны договор с вами соглашение кылышыбыз керек. Эже мен договор түзбөйм. Мен экинчи тарап тартып атам. Экинчи тарап катар сизге чыгып атам. Мен эч кандай келишим түзбөйм. Просто так тарта албайсыздар да, судебный процесс пока у нас идет. Жок, выселение болуп атабы, биз экинчи тарап катар кайрылабыз. Сизге кайрылып атабыз. Эч кандай сиз менен келишим түзбөйбүз. Это первый раз банк выселил, второй раз мы уже выселили. И будьте добры, лицензия ар жакта жаңада жөнөткүлө болбосо мы на вас в суд подадим. Бере бериңиз эже. Мы уже с адвокатом это переговорили. Бере бериңиз. Мен сизге кайрылдым. Мен бүт сүйлөп аткан разговор болуп атат. Мен кечөө да чалгам сизге, бүгүн да чалып атабыз. Келип бериңиз, интервью бериңиз десем, лицензия сурап кандай договор сурайсыз бизден? Судебный процесс идет. Вы должны в обязательном порядке письмом, короче, к нам обратиться. Без этого никак Келбейсиз нельзя. бүгүн, интервью бербейсиз. Нет. Келбейсиз, интервью бербейсиз. Да. Потому что силердин лицензияңар жок, паспортуңар жок. Я вас даже не знаю, никогда не видела. Жо сизге кайрылдык, кечээ күнү келем дегенсиз. Бүгүн болсо адвокат менен сүйлөштүм. Лицензия договор түзүш керек деп атат. Бүгүн ошентип Клара экинчи тарап болгон Клара Садыкова келүүдөн баш тартты. Мынакей өзүңүздөр факт катары көрсөңүздөр болот. Биз бир эмес 2 жолу телефон чалдык. Журналисттин иши эки тараптуулукту кармоо, принципиалдуу кармоо. Сотко берсеңиз, бере берсеңиз болот. Биз ошо соттон дагы барып сиздин менен ошо өзүбүздүн чындыкты далилденге даярбыз. Экинчиден азыркы учурда бул соттук иштер болуп тур. Ошо соттук иштер дагы өзүңүз дагы телефондон айттыңыз. Соттук процесс болуп атат азыр деп, жогорку сотко жетти деп. Ошо жогорку сотко алдыда 4 июнда болгон атабы. Ошого дагы барып биз чалдырып берели. Ошондой эле башка журналисттерге да мен кайрылат элем. Ушундай жабыркаган жарандар бар экен. Келиңиздер, көмөктөшүңүздөр, ушул окуяны кенен чагылдырып коомчулукка жеткирели. Мынакей кечээ келем дедилем, кошупчаңыздар барбы бүгүн? Ушу менен бүгүн угуп жыйынтыктасак. Гаджиев Али Хадж деген адвокат областной судта айткан да, что мен адвокат болгон жокмун деп бизгечи. Боякта мен копияларын снимать кылып судтан биз эме Толобай банкына судиться кылган пайтта ошондо мына действительно бар Гаджиев по доверенности биздики адвокатыбыз болгон. А все равно суд вынес. Сабитова Айшам бул апабыз. Ошонун адвокаты Гаджиев Али Хаджа деп турат. Телефон даректери менен турат, Турат. Анан мамамдыкыды моякта ходатайство мага да адвокат болгону да бар. Судья Сыкатинского суда Курманалиева Аида Абдунасаровне от адвоката Гаджиева Али Хаджи в защиту интересов Садык кызы Халиду. Сиздин атыңыздан, Мен атымдан. Ходатайство берип атат. Уважением адвокат Гаджиев Али Хаджа. Да. Ама чуйский это судка барганда почему-то суд принял больше ихнюю сторону. Мое ходатайство принимать эткен жок, да? Башында да Клара айткан, до сих пор айтып атат, силер каяка чуркабасаңлар, чуркагыла, силер эчтеке кыла албайсың, мен бүт баарына сатып алам деген. Мен бир үйүмдү сатып туруп, акчаны органдарга берем, мен любой судту утуп алам деген да. Действительно ошондой эле болуп атат да. Эч жерде эч ким карабайт. Айта кетели, бизде Кыргызстанда сот бул көз карандысыз. Президентибиз да айтып келет. Сот көз карандысыз. Чечимди көз карандысыз кабыл алат депчи. Анан биз бул соттун адилеттүүлүгүнө, адилеттүүлүк бар экенине ишенебиз. Биз азыр мыйзам иштеп аткан заманда жашап атабыз. Мына баарына эле күбө болуп атабыз. Андыктан соттор адилеттүү бир чечим кылып, конкрет түрдө бул ишти иликтеп чыгып чечим алат деп ойлойбуз да. Дагы курчаңыз. Анан буякта Садыкова Клара Айсулу менен мени тааныбайм. Мы не заинтересованы болчубуз. Биз аукциондон сатып алдык деген сөзүнү чыгарып атат бүт жерде. А буякта мына 26-8 ай 2001 жылы расписка 21 жылы чыгып атат майда расписка судтан чыгып калды бул кагазчы. Не болгон бул расписка бул? Бул расписканы билбей атам да, ошо распискасы чыгып калды да, копияларын документтерин чыгарган. Судка катышкан экен бул. Мен жокпу. Сиздер менен чогулуппу же? Ооба. Мен мененби, я бенсиз балды барды, ошо билбей атам да. Мен менен вообще судка барган жок да, Айсулу. Здесь получается, что она өзү барган да. Эмне кылган, эмнеге барган түшүнбөй калдык да. Ошондо разбер. Исыкатинский суд. Исыкатинский судка барган экен, ама не заинтересован болгон менен боякта документтер, доказательства болуп атпайбы? Анан запистер бар, мени угрожать эткен запистер бар, чтобы мен сугалым, эл көзүнчө окусун да. Полностью мен запистерин кылып алган, потому что жок, мен
Анай кылган жокмун дейт. Мына буякта мен данное время мисалы бияка айтып атат, мен акчамды мончамды берем, мага үйдү берип жатат. А сиз үйгө жана айтып атпайсыз, ремонт кылдым, мындай кылдым, азыр процент. Да, мы не просили же ремонт Канча делать. ошонун баардыгы канча бериш керек бул сизге? Пусть отдает, я пересчитаю, я сразу не могу сказать. Сиз пересчитайте этип, ошонун баардыгын как-нибудь где-нибудь посидим. Если вы будете согласны, если она будет согласна с вами, тогда можно будет решать этот вопрос. Я буду эти вопросы решать только при следователе, при Без органе. проблем. Во-первых. Во-вторых, ремонт я ее не просила делать. Она сама начала делать. Во-вторых, Извини меня, пожалуйста, ты ремонт мне палец, короче, вниз во-вторых, давайте вы не будем встревать. в моем кабинете не будете. Это была неофициальная очная ставка. Bizne именно пригласил следователь, мына мировойго келип алгыла депчи. Буякта ана кишилерге барып айтып, мына сосед комшуларга айтып атат, мен 100 миңге сатам, 50 миңге сатам деп. 1 миллион 640ка банктан сатып алып атат бизди үйүбүздө. Анан 7 мартта выкупать этет. Ана 22 мартта уже с поддельными документами Айсулу барып Корки микрокредиткадан 3 миллион 800 алып атат акчаны. Ошо акчаны мага төлгөзөм деп атат да, сен төлөйсүң деп атат. Мен айткам, эмнеге мен төлөйм деген. Ипотека эжемге кылып берсең мен төлөмөкмүн деди. Мен бирөөнүн кредитин эмнеге төлөйм деп ошол жерде изучу болуп кеттик биз. Ал запистер. Анан коркутуу дейт, эмне Ана коркутулар? коркутуп атат, менин күйөөмдүн үстүнө, гражданский күйөөмдүн үстүнө, ал гражданин Узбекистана, ама официально буякта виза менен, регистрация менен нормально жүргөн. Буякта ошону да уктурсам эч ким укпай атат. Мына угроза Пусть кызыдан. вас узбек нахрен валит свой Узбекистан и маме больше слова не говорит. Либо мы с вами по-другому будем разговаривать. Это угроза кызыдан болуп атат да, ошо Дагы Айсулу. жооп койсоңуз угалы. Пусть вас узбек нахрен валит свой Узбекистан и маме больше слова не говорит. Либо мы с вами по-другому будем разговаривать. Угроза от дочери. Дагы. Потом здесь она угрожает, что мой дом, действительно, если она добросовестный покупатель, зачем тогда она мне угрожает, что она мой дом оставит банку? Вот здесь тоже есть эти слова, вот они. Халидович, понимаете, как хотите, мне без разницы. Вы меня не понимаете, я вам со вчерашнего дня долблю, а вы мне тут пишете всякие разные. Понимаете, как хотите. Здесь она отправляет мне. Да, вы мне поставьте деньги, я вам дам, оформлю на вас. Да, где деньги, поставьте. Вот такие вот слова. Ким айтып атат муну? Буну кызы Айсулу, потому что кызын атыга алып алган Кларачы. И она именно говорит, что... Если вы мне вот так будете кредитную историю портить, я просто дом тогда напишу на банк, пусть они забирают. И дальше сами, дальше они ни с кем не будут разбираться. Анан Клара здесь начинает мага угрозалар менен, үйгө аренда төлөө деп. Биз өзүбүз жашап аткан үйгө биз аренда төлөш керек. Аренда жилья 25 тысяч. Отправь мне. Мне и так тяжело. Бул ким айтып атат? Бул же Клара Садыкова, Клара айтып атат. Булар постоянно шантаж кылат, угроза кылат, наезжать этет. Эртелеп биз үйдө жашап атканда, эртелеп саат 8-де келип алып туруп, ана эжемге постоянно сахарны көтүрүп заставили кредит взять. Анан эжем больницага жатып калды сахар мененчи. Ал выпискалары да больницадыкы да тоже бар. Но она сейчас не признает, что они заставили ее взять угрозами 1 миллион 200. Миллиону биз төлөп койдук, ама 200 миң сомдуку жарымын төлөдүк, уже акчабыз жок. Действительно, иштебей эле жүрөбүз. Эжем төлөй албай калды, азыр судка беребиз деп атат банк. Ошентип ана угрозалар менен заставлять этип көп кишилер, потерпевшилер да көп. Просто мизам карабай калды. Бизде действительно ал айткандай эле, действительно бизде топ. Сиздер башында алган 1 миллион 600 миңди төлөп бергенге даяр болчусуңар. Үйдү деле ошо ипотека болсо деле төлөп бергенге. Бирок 1 миллион 600 миңден сатып алып банктан башка хоркиге коюп салып атат деп атасыз. Канча миллионго? 3 миллион 800гө. Ана ошол өздөрү алган акчаны силерге төлөттүрүп атат. Ооба. Бизге төлөгүлө деп атат. Ошону төлөп келе анан үйүңөрдү беребиз деп. Ооба, ан получается 43 миң доллар 500 почти болуп калат да доллар мененчи. Ошону төлөйсүң деп атпайбы бизгечи? Ами биз башында сүйлөшкөндө 1 миллион 640 төлөп берелик деп айтканбыз. Ипотека мененби, я бул жерде. Даже мен айттым, бопту үйүнү сатайын дедим. Сен карап турду, мен үйүнү сатайын дедим. Шу 1 миллион 640-ны мен сен колуңга берем дедим. Кагыны уже моя проблема деп айттым да. Унугу макул келбеди да.
Не мен азыркы талабы эмне болуп атат? өзүнө ошо 1.640.000 төлөп азыр мындай деп атат. кайра берсин деп Мен атат. айткан 100 миңге, 50 миңге сатып ал дейди мага. Мен дедим 50 миң сатпаймын дедим. 1.640.000 все вот это. Десем, эмди айтып атат 100 миңге сатып алсын деп элерге айтат кошуналарга. Сатыкка коем. 100 миңге сатып коем. Бомсы мен сатып коем. Ана бомж болуп, мамасы мен кары мамасы билен эшикте жүрө берсин. Бомж болуп айтыптыр. Эже кошумчаңыз барбы? Кечээ мына чакырдык эле. Мен ушул биздин ажоого как гарант конституция кайрылат элем. Бая күнү аларчада мен жолукканда Кудай өзү жолуктурду. Мен ошондо как юрист, как потерпевший суранат элем. Ушундай мошенничество менен күрөшкүлө. Азыркы убакта ОПГ жок деп атабыз, бирок ОПГ бар. Клара бизди коркутуп атат, бизди счетчикке коюп койгон. Сиз да ошон эме үйүңүзгө, өзүңүздүн үйүңүзгө азыр квартплата төлөп келатасызбы? Азыр ошондой болуп атат. Булар вымогать этип, мен үйүмү бир WhatsApp группалардан чалып, Элиза деген үйүм залогдо болчу. Ал сотум бүтө электе булар алдоо жолу менен ишенимге кирип, исламский финансовый кооперативде Клара иштейт деп ошентип үйүмү булар сатып беришти. Жолдошум колу да жок. Иш козголгон. Кече мен интервьюден кийин звонить этип билсем, ГКМБга да иштетпей, иштерибиз жоголуп, Ленинскийге да эч жака иштерибиз эмне болбой атат. Азыркы убакта мына 8 потерпевшийбиз барбыз. Эч кандай тергөөлөр жүрбөй атат. Ошого Ташиевке дайындаган болчу, биздин ажо ушул ишти өзүңөр көзөмөлгө алып, ГКМБга алып кетип, бизге жардам бериңиздер. Мен ошол Кыргызстанда бүт элдер ким Садыкова Кларадан жабыркаса суранамын. Ошол неге стоп-предел, беспределге кайрылып, ушул Кларанын жоопко тартышка суранам да. Кече эле мен Куран окуткан жерге барсам аябай көп экен жабыла. Булар подделка документ кылат экен. Анан Садыкова Клара бүгүн келбеген себеби буну ГУВД карап атканда Клараны камайбыз деген. Менде да запистер бар мына могул жердечи. Записте бул мойнуна алып атат. Ооба, мен ошол булар уюшкан мошенниктер, бунун үстүндө жанагы Гена деген турат, выкупщиктер. Алар кандай банктар турса процентке акча беришет. Мына могул жерде запистер бар мына. Бирок мына Камиланын угрозасы саташын. Су берши, акча алсам жок. Башына коюңчу мынакей. Мына азыр мына. Артык эмнени дейсиң? Мынакей, бүт. Сага эметип атат, бүтүрүп берейин деп атат. Сага эметип атат, бүтүрүп берейин деп атат. Сен артык запись кылып отырган артык эмнени дейсиң? Артык келген жок дейт. Сүйлөшкөн жок. Жо сен артык менен өзүң кирип дагы бир жолу сүйлөш. Айттым, только Кристина менен. Өзү потерпевший да? Кристина менен? Только Кристина менен. Мен айтам, менде күнөө жок. Мен силердин 53.500 услугасын берем. 3,5 доллар болуп экен. Калганы мен 2 айга өзүмдүн үйүмдө өзүм квартплатка жашап атам. Эмне этер? Ана расписка сурады менен го, расписканы такырап берди. Эмне деп ошондой состояниеде эмне деп жазганын билбейбиз. Ошону жөнөтүп коюңуз, урматтуу көрүүчүлөр, ошол жерде толук сиздин сүйлөшүүлөрдү коюп кетебиз. Ооба, ошого мен суранат элем Ташиевден, Камчыбек Кыдыршаевичтен ушундай мошенниктер узаконение болуп атат да, бул ачык эле айтып атат, аферист законе. Эч кандай органдар, эч кандай следствие жүргүзбөй атат. Клара тоготпой атат, бүгүнкүдөй келбейт экен. Эч кимди тоготпойт. Колуңардан келгенин кылга дейт. Анан булардын мен мына президент Ташиевке арыз менен кайрылга деген, бул жерде арыз бар. Булардын адвокаттары өздөрү мурда милиция болуп иштегендер экен. Булар аябай тамырлашып кетиптир. Узаконный мошенниктер экен. Ошого чара колдонуп, биздин үйлөрүбүздү кайтарып бергенге жардам бериңиз. Садыр Жапаров, Нуркожоевич аябай жакшы иш кылып атасыңар. Элдер 30-жылга чейин элдер үйсүз калбайт деп. Биз өзүбүздүн үйүбүздү кайтарып бериңиз. Аябай сизден суранамын. Ушинтип биздин былтыр Садыкова Клара Абукаевна, могу Демченко, Кристиналар выкупщиктерге чара колдонгондо, апага окшогон 90догу аялдар сыртта калбайт эле. Жабырлануучулар аябай көп. Азыркы убакта бул мына сизге деле азыр голосовой уктукку, бул бардыгын коркутат экен. Себеби кызы Лондондон юридически бүтүп кетиптир. Бул бүт
любой документти жасайт экен, подделка документ кылат экен, баардыгы тааныйт экен. Кыргызстанда Садыкова Клара Абыкаевнадан Садыкова Айсулуу Садыков Самат деген банктарда иштеткен. Жабырлануучулар кайрылгыла, укугуңар коргогула. Бул айтып атат. Мен бай аялымын, эч ким колунан келбейт. Ошо биз госрегистрдин бүт жак менен иштейт экен. Бунун укугу узун экен. Биздин акчаларды ошого биз суранат элек. Чара колдонуп биздин үйлөрүбүздү кайтарып бере. Өтө суранат элек. Мына мен даже мен үйүм эмес, кошунамда үйү кетип атат. Бул кандай шумдук, бул 21-кылымда биздин мына аудио, видео, запись, бүт доказательство бар. Бизди уккан адам жок. Ошого өтө көп суранат элек. Мына апаны да угуп койсоңор, апа ыйлап атат. Мына канча күндөн бери. Кече да кулап түшүптүр. Болду апа, эмеңиз кайрылып коюңузчу, мен жыйынтыктайлы. Мен силерден сурайм. Садыр жабырып балам, таш ийип, маған бір ярдам кылгыла. Мен болсам талада калдым, 90 жаш кирдим. Мене Садыкова Клара келип милиция менен өйдөн чыгарып койду. Шунун үчүн мен силерден өтүнүп сураймын, үйүмдү кайтарып берсин маган. Мен картайганда каяк барайын энди? Өлөйүм бу? Камагыла булар мындай жаман халык кармап солагыла. Hökümetin uşularına yetmeyme küçüğü. Ben sizlerden ötünüp sorayın balam. Клараны чакырсак келбейбиз сизге. Интервьюга Клараны. Баке, журналисттерлик бияқач. Бу апанын үйү болуп турат, талаш тартышы болду. Сиз биякта ким болуп эметесиз? Охранникмин. Ким тарабынан коюлгансыз? Частный охранный предприятие. Эмне деген? Слон. Слон? Ушу үйдү кайтарган коюлгансыз. Кайтарган. Ким тарабынан экенин билбейсиз да? Үйдү сатып алган хозяйка койгон. Сот исполнительдер чыгарып аткан маалда ошондо алып келип коюшкан мени. Ким ээси болгонун биле айта аласызбы? Айта албайм. Айсулуу деген кыз келет ошол. Айсулуу деген кыз? Сатып алган банктан аукциондон деп айткан бизге. Насколько я знаю. Эмени болсо биякты сиз охрана агентство аркылуу келип атасыз, ошо аркылуу келип атасыз. Канча болду ушунда туруп атканыңызга? 1,5 ай болуп калды, 1,5 ай болду. 1,5 ай болуп калды. Жоқ. 1,5 ай болду. 2,5 ай болду. Экинчи айга жете элек бир. Марттан 10 чыкты. Мурда бул апанын үйү болгон экенин деле билесиз да? Мен келгенде билдим, сот исполнительдер чыгарып аткан маалда, сот аткаруучулар чыгарып аткан маалда. Ошондо билдиңиз, Чоң рахмат. Сизге алар жашабайт да турабы? Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей азыр арыз бугун уктук. Клара Садыковага дагы байланышка чыктык. Бир эмес 2 жолу сүйлөштүк. Ал баш тартты. Биз да сотко беребиз деп турат. Эгер видеону чыгарсаңар, сотко бериңиз. Сотту дагы соттошконго даярбыз. Элдер менен. Анан мында ушул бүгүнкү биринчи бөлүгү болду. Жыйынтыктайбыз. Ал эми экинчи бөлүгү болсо ошо 4-июнда жогорку сот өтө турган сотто уламакчы. Ошол жерден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.